Панфилов районунда жалпысынан 125 чакырым арык каналдар бар. Анын 102 километри бетондолсо, калганы жер арыктар. Учурда жазгы суга тиштерине даярдык көрүү боюнча жол картасы түзүлгөн. Маселен, бүгүнкү күндө Курама айыл өкмөтүндөгү жайылма күнүмдүк суу топтоочу жайында механикалык тазалоо иштери жүрүүдө. Айта кетсек, райондун суу чарба тармагына бул жылы 45 миллион сом каралган. Күзүндөгү түшүм көбүнесе сугат суудан көз каранды. Ага байланыштуу суу чарба башкармалыгы ирригация тутумун оңдоп түзөөнү, суу топтоочу жайларды калыбына келтирүүнү азыртадан баштаган. Райондо айыл чарба өсүмдүктөрүн айдоого ылайыкташкан 29 000 гектарга жакын сугат жерлери бар. Быйылкы жылга Кумарык каналында 3 километр 200 метрди бетондоо иштери болот. Ошондой эле Валицановка аймагына караштуу ал жерде 400 метр дагы бетондоо иштери болот. Yani özünüzde gördüğünüzde bu yerde abiyom ayoy çoğun bu yerde 70% zayilini olup kalan taş şilindilere tolup kalan anan kalan 5,5 milyonlu şu yerden daha şilindi çıkarız şu yerden mekanikalı kazalı işlerini daha kullanırız suat baştalanca Mart'ın ayağına çeyin bu işler bütün üstlerden niyetliyiz. Панфилов районунда 51 000 гектардан ашык жер иштетилсе, анын 70%дан ашыгына кылкандуу дан эгиндери себелет. Өткөн жылы түшүмдүүлүк гектарына орточо эсеп менен 27-28 центнерден айланган. Орусиядан келген жаздык дан эгиндеринин май өсүмдүктөрүнүн жана беден үрөндөрү айыл банк аркылуу 4,5% үстөк менен дыйкандарга берилген. Ну, семян на данный момент у нас интенсивной пшеницы 50 тонн. Бүгүнкү күндө биздин чарбанын кампасында 50 тонна буудай, 150 тоннадан ашык мамлюк сортундагы арпа жана нутан сортунун 10 тоннадай бар. Бул жактагы үрөндөрдүн көпчүлүк бөлүгү дыйкандарга берилет. Өзүбүз дагы жер иштетебиз. У нас есть и свои земли, и на продажу. На продажу в пределах 120 тонн. Бул мамлюк сортундагы үрөн, бул үрөндө биздин мир үрөн чарбабыз Россия Федерациясынан келген. Мамлюк сортлу алынган элита ушул биздин үрөн чарбабыз. Муну өз бияка сеп Панфилов районуна көбөйтүп азыркы көргөндө биякта азыр 150 тоннадай үрөн бар. Дыйкандардын эмгегинин акыбети кайтып, түшүм жогору болгондуктан быйыл айдоо аянттарын кеңейтүү көздөлүүдө. Алдыдагы айдап себүү иштерине район дан эгиндеринин үрөнү менен камсыздоого 100% даяр. Россия Федерациясынан бизге 22 жылы 105,5 тонна арпа алынган. Андан тышкары 100'ден ашык тонна буудай алынды. Азыркы күнү Россия Федерациясынан келген үрөндөр дагы биздин үрөн чарбаларда дагы үрөн жетиштүү. Бизде мисалы могу мир чарбасында эле айта кетсек 150 тоннадай мамлюк биринчи репродукциясында үрөн бар. Буудай 100 тоннадай буудай бар үрөн. Панфилов району боюнча эпизодиялык абал туруктуу. Өткөн жылы 6277 баш бодомалга бир кабасылып базага киргизилген. Бүгүнкү күндө аймакта 21 000ден ашык ири мүйүздүү мал, 57363 кой эчки жана 5047 баш жылкы бар. Жылкыларды идентификациялоо иштери 100% аткарылган. Ушул жылдын эсебинен Панфилов районунда ветеринардык санитардык лаборатория ачылганы турат. Быйылкы жылы төлдүн карамалдын төрүнө 6784 башка бирка басылып, жикис базасында киргизилип, 5266 баш жылкыга чип басылып, азыркы күндө 100% чыкты десек болот. Ал эми азыркы дагы эле идентификация иштери жүргүзүлүп атат. Быйылкы туулган, былтыркы туулган төлдөргө, тайларга чипизация иштерин кылып атышат. Панфилов району боюнча 6 айыл өкмөт, 1 шаар бар, ошондон 11 жеке менчик ветеринардык адистер иш алып барууда жеринде. Панфилов районунда айыл чарба тармагында 2021 жылга салыштырмалуу өткөн жылы көрсөткүчтөр баардык позициялар боюнча жогору болгон. Алдыда асыл тукум малдын санын көбөйтүү, пайдаланылбаган жерлерди өздөштүрүү жана түшүмдүүлүктү арттыруу аракеттери көрүлөт. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.